Салттуу түрдө арзан жумушчу күчүнүн өлкөсү деп келген Кытайдагы жумуш орундардын 77%-ын жакын келечекте роботтор ээлеп, өндүрүштөн көбү автоматташтырылат. Бул Оксфорд университети 2016-жылы жарыялаган иликтөөдө айтылат. Эгер ал иликтөөнүн жыйынтыгын карап көрсөк, жакын арада көпчүлүк өлкөлөрдө, алды менен өнүккөн өлкөлөрдө адам аткарган иштин көбүн жасалма интеллект же роботтор аткарып калат. Алды менен ашыкча билимди талап кылбаган арзан адистиктер жөнүндө сөз болууда. Мисалга, айдоочулардын 92%-ы роботтор менен алмаштырылат деп прогноздойт Оксфорд университети. Айтмакчы, Tesla компаниясынын негиздөөчүсү Илон Маск дагы 10 жылдан кийин конвейерден чыккан машиналардын баары автопилот же айдоочусуз жүргөн машиналар болоорун айткан эле. Дүйнөдөгү бул тенденциялар Кыргызстанга кандай таасир этет? Капитал командасы алдыдагы жарым саатта ушул жана башка экономика, бизнес темаларына сереп сылат. Биз менен болуңуз. Британиянын Оксфорд университети 2016-жылы жарыялаган иликтөөдө жакын келечекте жумушчу орундардын көбүн жасалма интеллект, башкача айтканда роботтор ээлери айтылат. Айталы, дээрлик бардык Европа өлкөлөрүн, Туркия, Израиль, Түштүк Корея, Канада, Мексика жана башка 35 өлкөнү өзүнө камтыган экономикалык кызматташтык жана өнүгүү уюмунун аймагында жасалма интеллект адамдар аткарган иштин 57%-ын ээлейт деп прогноздолот. Ал эми бул уюмга дүйнөлүк ВВПнын 60%-ы туура келет. Ал эми Америка Кошмо Штаттарындагы жумушчулардын 47%-ы өз ордун роботторго тарттыруу коркунучунда турса, коңшу Кытайдагы жумушчу орундардын 77%-ында адамдардын ордуна жасалма интеллект кирет. Алды менен банктык кредиттик адистер ишсиз калуу коркунучунда, алар аткарган иштин 98%-ын автоматташтыруу мүмкүн. Ошондой эле чекени соода тармагындагы адамдардын 92%-ын роботтор ээлесе, айдоочулардын 89%-ы ишсиз калуу коркунучунда. Керек болсо, фастфуд же тез сатым тамак аш жайларындагы ашпозчулардын ишин дагы роботтор аткарып, тез сатымдагы ашпозчулардын 81%-ы ишсиз калышы ыктымал. Баарынан кызыгы, компьютердик программисттердин ордундагы роботтор ээлейт. Бул тармактын 48%-ын автоматташтырылат деп Оксфорд университети прогноздоодо. Ал эми адам эмгеги бир гана кол менен дыккат жасала турган, креатив же өзгөчө табитти жана жеке катнашты талап кылган тармактарда гана керек болуп калат. Алды менен бул тиш тогдурулар, визажисттер, костоправтар. Булардын ишин роботтор дээрлик аткара албайт. Ошондой эле өрт өчүргүчтөрдүн ишин дагы толугу менен автоматташтыруу мүмкүн эмес. Экинчи топто болсо, бул креативдүү адистиктер, мисалга хореограф, арт-директор, журналисттер. Ошондой эле жеке контактты талап кылган бала багуучу, спорттук тренер сыяктуу кесиптерди дагы роботтор аткара албайт. Албетте, адамдын эмгегин роботтор сүрүп чыгып, бардыгын автоматташтыруу үчүн алды менен тийиштүү инфраструктура керек. Бул жагынан алып караганда, Кыргызстанга бул өзгөрүүлөрдүн шарт эле келери күмөндүү. Бирок мунун кыйыр таасирин өлкө жакынкы келечекте эле сезиши мүмкүн. Себеби алды менен ашыкча билимди талап кылбаган арзан жумушчу күчүнүн ордун роботтор ээлейт. Кыргызстан болсо соңку жылдары дал ушул арзан жумушчу күч менен гана мактанып калды десек болот. Биринчиден, азыр чет жакка иштеп кетип жаткан кыргыз мигранттардын ордун алар барган өлкөдө роботтор ээлеп калат дегендик. Экинчиден, кыргыз бийлиги өлкөдө эмгек күчү арзан экенин айтып, инвесторлорду өндүрүш ачууга чакырып келет. Бирок ошол эле маалда көп компаниялар үчүн өз өндүрүшүн өнүккөн өлкөлөргө жайгаштырып, автоматташтырып коюу ыңгайлуу. Муну өз мисалында Adidas фирмасы көрсөтүүдө. Фирма өз өндүрүшүн Германияга көчүрүп жатат. Дагы бир жагдай, салттуу түрдө арзан жумушчу күчтөрдүн өлкөсү деп саналып келген Кытайдагы жумушчу орундардын 77%-ын роботтор ээлерин жогоруда айтып өттүк. Дүйнөдө болуп жаткан бул өзгөрүү тенденциялардан Кыргызстан кандай тыянак чыгаруусу керек? Капиталдын суроолоруна жаңы технологиялар жаатында иш алып барган ишкер KG Lab коомдук фондунун жетекчиси Азиз Солтобаев жооп берет. Процесс автоматизации происходит уже сейчас. И это уже данные. Это не только касается, допустим, глобально более развитых стран, но и Кыргызстана. Если брать пример развитых стран, то такие крупные компании, как, например, Adidas, они переносят свое производство из стран Юго-Восточной Азии с низкой стоимостью рабочего труда обратно в Европу или в США. Но вместо создания новых рабочих мест они весь производственный процесс автоматизирует, заменяя людей роботами. И, соответственно, средняя стоимость немецкого инженера обходится 40 евро в час, в то время как работа индустриального робота обходится сейчас 8-10 евро в час.
а при этом робот работает 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Компания Volkswagen номер один по итогам 2016 года по вложениям в научно-исследовательские работы, и основной упор был сделан именно на роботизацию процессов. То есть все эти автомобили будут собираться роботами, и производство будет оставаться теперь в развитых странах. Для развивающихся стран, чьи стратегии развития были построены на привлечении инвестиций, построении заводов и фабрик на дешевом рабочем труде, к которым и Кыргызская республика относится, эта стратегия уже не работает. В Кыргызской республике даже новые компании, которые создаются на сегодняшний день, вот, к примеру, в свободной экономической зоне есть завод по производству фотопреобразователей, у них буквально там 10 специалистов, работает людей, весь производственный процесс автоматизирован. И в дальнейшем конкурентоспособность компании в глобальном масштабе и в региональном масштабе зависит от того, насколько они будут продуктивны, а продуктивность зависит от того, насколько быстро они будут внедрять роботов. Определенный слой мигрантов будут подвержены, и это в основном будет касаться тех, которые заняты рутинными работами. К примеру, строители, те люди, укладчики кирпича, которые делают однообразную работу. Такого рода профессии могут быть вытеснены автоматизацией. Это естественный процесс. На них это может негативно повлиять. Но те люди, которые заняты в сервисном отрасли, в сфере обслуживания, их это коснется в меньшей степени. Я полагаю, что это не пошатнет радикально структуру денежных переводов, притоков в Кыргызской республике, но может повлиять на определенную группу людей, занятых в профессиях, рутинных профессиях, будем говорить так. И с этой точки зрения необходимо адаптироваться к новым условиям и искать новые направления, по которым надо двигаться. К примеру, туризм. Это процесс не 5 или 10 лет, а скорее 2-3 лет. Когда некоторые процессы, которые делаются вручную, например, идете в банк и подписываете кучу документов, подписи ставите, договора заключаете. Все эти вещи автоматизированы будут в ближайший год-полтора, и это в первую очередь может оставить кредитных специалистов и многих людей, которые занимаются рутинного типа работой, уже без работы в ближайшее время. Но, вы знаете, такой гипотеза и предположение было даже с появлением паровой машины, и скажем так, в 1920-х годах тоже был такой прогноз, тем, когда электричество многие вещи меняло в обществе. Однако в целом общество адаптировалось тем, что на замену тем профессиям, которые исчезли, появились новые профессии, которые требуют новые навыки и знания и обеспечивают новый уровень дохода. Вот на сегодняшний день нет такой профессии, как машинист-оператор. Никто уже не сидит на отдельной машинке, не печатает, да? Но на место, этих машинист-операторов появились гораздо много новых профессий, как специалист по социальным медиа. Это парадокс, который элементарно 6 лет назад не было. И никто ни в университетах и нигде не готовил. В первую очередь необходимо определить, что необходимо наверняка не какие-то профессии изучать, а общие навыки иметь. Мы сейчас живем в информационном веке, когда в среднем один человек общается, взаимодействует, коммуницирует с окружающей средой в десятки раз больше, чем наши предки, которые жили век назад. И в этом информационном потоке
очень важно уметь вычленять главную информацию от вспомогательной и уметь сфокусироваться на ключевых моментах, нежели размывать свое внимание на множество разных элементов. Вы не должны отвлекаться все время там, на сотовый телефон, какие-то сообщения мессенджеров там, или социальные сети, или на звонки, а больше должны учиться фокусировать свое внимание на каком-то основном продукте, что будет являться вашим одним из конкурентных преимуществ в целом. Второе — это критическое мышление, умение вычленять, скажем так, что правдивая информация, что лживая, чтобы уметь обрабатывать эту информацию, это как бы область аналитики. И третье — это творческие навыки. Творческие навыки, знаете, есть какой-то комплекс направлений, как это можно развивать, и, в принципе, люди должны быть более творческие. Ну, в принципе, я думаю, в генах кыргызов это заложено. У нас много виртуозов, акынов. Есть даже такой термин «цифровой акын», который говорит о том, что человек, который в виртуальном пространстве умеет импровизировать и свободно вести диалог в социальных сетях по какой-то теме. Вот согласно наше старшее поколение привыкло к тому, что со школьных лет их готовят к какой-то одной профессии, которым они будут заниматься до выхода на пенсию. А сейчас время меняется таким образом, что профессии — это определенная группа навыков, они будут меняться с определенной частотой. И это означает, что за всю свою карьеру, скажем так, карьерный путь, один гражданин может поменять 3-4 профессии. То есть вчера он был журналистом, сегодня он стал видеоблогером, а завтра он будет SMM-специалистом, человек, который разбирается в социальных сетях. И это вроде как один и тот же человек, это работа, это применение одних и тех же навыков на различные области данных. И в этой связи важно, как говорится, уметь научиться какой-то новой профессии, знаниям, и в нужный момент, когда это угасает, уже разучиться и начать обучаться чему-то новому. К примеру, даже в таких высоких науках, как программирование, раньше, например, 15 лет назад обучались Objective-C или каким-то языкам программирования. Потом спустя 7-8 лет появились новые, более проще языки. И спустя еще 5 лет появляется новый язык. И этим ребятам, которые вроде высокооплачиваемые ребята, чей доход самый высокий, даже в Кыргызстане считается самой высокооплачиваемой профессией, необходимо постоянно адаптироваться. Не только учиться чему-то новому, но и учиться забывать, что они знали ранее. Роботизация — это замечательный процесс, который нам, людям, высвобождает огромное количество времени, чтобы мы занимались чего действительно хотим. Мы обычно работаем, чтобы получить деньги, прокормить семью, обеспечить на старость и какие-то материальные блага получить. Да? И этот процесс автоматизации, когда все уже за тебя уже сделано и вроде доступно, ставит перед человеком такой вопрос экзистенциальный, а ради чего? Да? И в этом плане, как говорится, дает больше возможностей, времени человеку для самореализации. Конечно, при правильной политике не только государства, но и частной компании, с точки зрения рабочего времени, может быть, не 5-дневка, а 4-дневка, и при этом при сохранении заработных плат, это будет хорошей возможностью для такого творческого будущего. Доброе утро, Джарвис. Доброе утро, Марк. Сегодня суббота, поэтому у тебя всего 5 встреч. Жакында эле Facebook социалдык түйүнүнүн негиздөөчүсү Марк Цукерберг өзүнүн Javers аттуу AI жардамчысынын ролу тууралуу айтып берген эле. Мындан 1 жыл мурун ал болсо өзүнүн акылдуу үйүнө жасалма интеллект киргизерин жар салган болчу. Ал үй менен башкарыла турган командалык борбор иштеп чыккан. Жасалма интеллект Темир киши фильминдеги каарман Тони Страктын жардамчысы Джаверстин наамын алган. Джаверс Марктын жана анын жубайы Присила Чандын үнүн тааныйт. Мисалы, эгер Присила өзүнүн кабинетиндеги жарыкты өчүрүүнү тапшырса, акылдуу интеллект аны өчүрүп коет. Ошондой эле Джаверс жарык жана температураны башкарып тост бышыра алат. Ал турсун команда берген кишинин жакшы көргөн музыкасын ойнотуп, келген кишилердин кебете
кесинен таанып, эшикти ачат. Цукербергдин табылгасы боюнча система тапшырманы тирүү кишидей эле кабыл алат жана аткарат. А также система распознавания лиц, которая сообщает хозяевам, кто наведался к ним в гости. And today, especially in the Silicon Valley and hopefully around the world, people apply technology to solve these problems. Бүгүн Кремний өрөөнүндө жана андан сырткары деле адамзаттын жашоосун жеңилдете турган технологиялардын үстүндө иштешүүдө. Жөнөкөй эле мисал, азыр Кремний же силикон өрөөнүндө ар бир эле үйдө үй ичиндеги температураны автоматтык түрдө көзөмөлдөгөн термостат бар. Ошондой эле музыка ойнотуу, жарыкты өчүрүү, эшикти жабуу сыяктуу эң жөнөкөй кыймылдарды аткарган Alex же Google Chrome технологияларды үйдө колдонобуз. Мунун баары үн менен башкарылат. Мунун баары биздин күнүмдүк турмушту жеңилдетүүдө. Биз аралыкта туруп эле үйдүн эшигин жаап же жаппаганыбызды текшерип, кокус келип калган кишиге үйдүн эшигин алыста туруп эле ачып бере алабыз. Акчаны болсо телефон аркылуу которобуз. Бул силикон өрөөнүнүн жашоочуларынын күнүмдүк турмушунун бир эле көрүнүшү. Биз жөн гана технологияларды өнүктүрбөстөн күнүмдүк турмушту жеңилдеткен технологияларды иштеп чыгуудабыз. Жаңы технологияларды иштеп чыгууга катышуу үчүн тийиштүү бир билим база талап кылынат. Нандини Романинин айтымында бул үчүн бүгүн STEM дисциплиналарын билүү керек. S – Science, илим, T – Technology, технология, E – Engineering, инженердик иш, жана M – Math, математика. Basically, if you go to school, 4-year college, you learn these. How do you do data structures? How do you write algorithms? And then you learn some like Java. Менимче бул дисциплина бүгүн баардыгына жеткиликтүү болуш керек. Мунун баары ошол эле маалыматтардын базасы үчүн алгоритмдерди түзүү үчүн дагы керек болот. Мен Кыргызстанда онлайн сатууларды жүргүзгөн компаниянын ээси менен сүйлөштүм. Муну менен алектенген кыз көбүрөөк пайда табуу үчүн сатууларын көбөйтүш керек. Бул үчүн болсо өзүнүн кардарлар базасын кеңейтиши зарыл. Ал эми кардарлардын базасын түзүп, аны туура башкаруу үчүн алды менен математиканы жакшы өздөштүрүү зарыл. Silicon Valley. Азыр көп өлкөлөрдө STEM билим берүү системасы активдүү киргизилип жатат. Бул илимдердин дисциплинасы жаңы технологияларды өнүктүрүүгө, инновациялык ой жүгүртүүгө багытталган. Ошону менен инженерлердин тартыштыгы өңдүү чоң проблеманы дагы чечет. Жасалма интеллект дүйнөдөгү бир катар проблемаларды чечкени менен андан ашкан жаңы проблемаларды жаратарын атактуу физик Стивен Хокинг жана Tesla компаниясынын негиздөөчүсү белгилүү бизнесмен Илон Маск белгилеп, дүйнөлүк лидерлердин көңүлүн буга буруп келет. My guess is in probably 10 years, it will be very unusual for cars to be built that are not fully autonomous. 10 years. 10 years from now. Yeah. I think almost all cars built will be capable of full autonomy in about 10 years. As it is, the Tesla cars that are made today have the sensor system necessary for full autonomy. Менимче 10 жылдан кийин эле конвейерден чыккан машиналардын дээрлик баардыгында автопилот болот. Бүгүн Тесланын баардык машиналарында бул үчүн керектүү болгон датчиктер бар. Жана алардын кубаттуулугу автомобилди адамга караганда коопсуз автопилот аркылуу башкарууга шарт түзөт. Машинада азыр лифтте жүргөндөй эле жүрүп калабыз. Сиз жөн гана кайда барарыңызды айтасыз. Машина болсо өзү сизди керектүү жерге жогорку коопсуздук шартта жеткирип коет. Автопилот машиналар бул өтө ыңгайлуу, бирок ошол эле маалда дүйнө жүзүндө машина айдап жан баккан миллиондогон кишилер жашайт. Андыктан биз бул адамдардын ролун карап чыгышыбыз керек. Анткени бул процесс өтө жакындап калды жана көптөр үчүн чоң шок болот. Азыр дүйнөдө интенсивдүү жүрүп жаткан завод-фабрикаларды автоматташтыруу процесси жумушчу орундардын кыскаруусуна алып келет. Жасалма интеллект жаатында болуп жаткан азыркы чоң жетишкендиктер өзгөчө ортоңку класска чоң таасир тийгизет. Автоматтык өндүрүш теңсиздик, байлар менен кедейлердин ортосундагы ажырымды күчөтөт. Интернеттин мүмкүнчүлүгү менен көп адамды жумушка албастан эле чакан топ аябай чоң киреше таба алат. Машина адамды сүрүп чыгышы дүйнөдө оңчул маанайдын күчөшүнө алып келет. Буга Трамптын жеңиши, Brexit далил. Дүйнө эми мурдагысындай болбойт. Жасалма интеллект же дүйнөнүн роботташуусу ансыз дагы соңку жылдары улам чоңоюп жаткан байлар менен кедейлердин ортосундагы ажырымды дагы чоңойтот. Стивен Хокингдин айтканындай эле дүйнөдөгү балансты кармап турган социалдык ортоңку класс дээрлик жоголуп, аз сандагы адамдар өтө бай, ал эми калган масса өтө кедей болуп калуу тенденциясында. Бул өлкөлөргө дагы таандык. Мындай кооптонууларын мындан 2 жыл мурун Oxfam эл аралык кайрымдуулук фонду билдирип чыккан эле. Oxfam эл аралык кайрымдуулук фонду 2015 жылы жарыялаган маалыматтар боюнча дүйнө калкынын 1%-ын түзгөн эң бай адамдар жалпы дүйнөлүк байлыктын 48%-на ээлик кылат. Дагы 46% болсо бай адамдардын колунда. Алар дүйнө калкынын 5/1-ин түзөт. Ошону менен дүйнө калкынын калган 79%-на баардык байлыктын 6% үлүшү туура келет.
Оксфамдын прогнозуна карасак, байлар мындан ары дагы байып, жогоруда айтылган 1% жалпы планета байлыгынын 52%-на ээлик кылат. Ал эми жакырлар барган сайын жакырланат. Кызык бир көрсөткүч, дүйнөдөгү эң бай 80 адамдын колундагы байлык эң жакыр делген 3,5 миллиард адамдын колундагы каражаттын баарын чогулткандагы суммага тете. Мындан 12 жыл мурун дүйнөдөгү миллиардерлердин саны 935 кишини түзгөн болсо, 2013 жылы Жер планетасында 1682 миллиардер катталган. Ал эми дагы 6 жылдан кийин дүйнөлүк миллиардерлердин саны 38%-га өсөрү болжонууда. Ошол эле Оксфамдын эсеби боюнча дүйнөдөгү жакырчылыкты 100 эң бай адам, тактап айтканда алардын байлыгы жоюла алат. Жакырчылыкты жоюу үчүн дүйнөдөгү эң алдыңкы 100 байдын жалпы капиталынын 25% жетмек. Эгер 2012 жылы алардын жалпы байлыгы 240 миллиард болгон болсо, демек Оксфамдын эсеби боюнча жакырчылыкты жоюуга 60 миллиард доллар каражат жетиштүү болот. Ошол эле маалда жергиликтүү бизнес кесипкөй адистердин жетишсиздигин бизнестин өнүгүүсүнө бут тоскон негизги проблема катары көрсөтөт. Жия бизнес ассоциациясы жакында эле Бишкек шаарында иш алып барган 100 ишкердин арасында сурамжылоо жүргүзгөн жана 100 ишкердин ичинен 88-и кесипкөй кадрлардын жетишсиздигин ишкерчилик жүргүзүүдөгү негизги проблема деп белгилеген. Кыргызстандын калкы 6 миллион 77 миң кишиден ашса, анын 2,5 миллиону экономикалык жактан активдүү калк болуп саналат. Ал эми бул 2,5 миллион активдүү жарандын ичинен иш менен камсыз болгондордун саны 2 миллион 300 миң кишини түзүп, ишсиздердин саны 201 миң киши же эмгекке жарамдуу калктын 8%-ын түзөт. Бул албетте болгону расмий статистика. Ал эми каттоого алынбаган ишсиздердин саны канча экени белгисиз. Бирок анын көрсөткүчү жогору экенин, өлкө калкынын 1 миллиондон ашууну сыртка иштеп кеткени тастыктайт. Бирок кызык бир жагдай, бир жагынан өлкөдө жумушсуздук, анын айынан миграция күч болсо, ошол эле маалда бизнес өзүнө керектүү кадр, жумушчуларды таба албай убара. Муну Жия бизнес ассоциациясы жакында эле жүргүзгөн чакан иликтөөнүн жыйынтыгы дагы тастыктады. Сурамжылоого катышкан 100 ишкердин 88-и бизнестин өнүгүүсүнө бут тоскон негизги проблема катары дал ушул кесипкөй адистердин тартыштыгын көрсөткөн. Убагында Японияда да ушундай бир проблема болгон экен да. Капиталдын жетишсиздиги, каражаттын жетишсиздиги, базардын тардыгы, технологиялардын жоктугу, анан адистин жетишсиздиги дегенде ушундай проблемаларга дуушар болгондо жапондор эмнеден баштаган? Адистин жетишсиздигинен баштаган. Анткени адис кесипкөй болсо, квалификациялык даражасы жакшы болсо, ошол базарды кеңейте турганда ошол адис, технологияларды тартып келген, инвестицияларды тартып келе турганда ошол адис. Биздин негизги ресурсубуз ошол адамдык капитал. Өлкөбүзгө ошол биздин шарттарга, ошол өлкөдөгү биздин басым жасай турган, биздин локомотив, бизде негизги баягы динамикалык күч ушул адамдык капиталда. Бирок биз бул артыкчылыгыбызды мына жоготуп бартабыз. Дагы бир кызыктуу статистика. Билим берүү министрлигинин маалыматы боюнча жалпы кыргызстандыктардын 42% жогорку билимдүү. Ушул тапта өлкөдө 55 жогорку окуу жай ар кыл кесиптер боюнча билим берип, анда 174 миң студент билим алууда. Андан дагы кызыгы, социалдык жактан өнүктүрүү министрлиги Кыргызстандын эмгек рыногунда 31.500 бош жумушчу орун бар экенин аныктаган. Жана бул вакансиялардын басымдуу бөлүгү орто билимдүү жумушчу адистиктер боюнча. Ал эми өлкөдөгү 235 профлицей жана техникумдар 2016 жылы 16 миңден ашуун адисти даярдап чыккан. Эң эле жөнөкөй бул статистика өлкөдө кесипкөй жумушчу адистерге караганда жогорку билимдүүлөрдүн саны көп экенин көрсөтүүдө. Родители думают, что все после школы должны идти в университет. Бизде ата-энелердин көпчүлүгү бала мектепти бүткөндөн кийин сөзсүз университетке тапшырыш керек деп ойлошот. Бул чоң жаңылыштык. Өнүккөн өлкөлөрдү карасак, бүтүрүүчүлөрдүн аз гана бөлүгү жогорку окуу жайларга тапшырып, калгандары өзүн ар кыл кесипте сынап көрүү үчүн иштеп башташат. Керек болсо бир тобу тажрыйба топтош үчүн волонтерлук, бекер жумуштарга барышат. Дагы бир бөлүгү болсо кесиптик техникалык лицей, колледждерде окушат. Ал эми мындай колледждерде теория өтө аз, ал жакта көбүн эсе тажрыйба берилип, бүтүрүүчүлөр дипломдун ээси эмес, кесиптин ээси болуп чыгышат. Өнүккөн өлкөлөрдүн билим берүү системасы жаттама билимге эмес, жөндөмдүү өнүктүрүүгө басым жасайт. Экономикалык өнүгүү, бизнес үчүн дал ушундай жөндөмдүү адистер керек. Айнура Сагынбаева маселенин чечүүнүн бирден бир жолу жогорку окуу жайлардын санын кескин кыскартуу жана жалпы эле билим берүү мекемелеринин рейтингин түзүүдө дейт. Деги эле өлкөдө билим берүү системасы менен эмгек рыногунун талаптарынын шайкештигин аныктаган иликтөөлөр такай жүргүзүлүп, тараптар чогуу иштеши керектигин айтат. Эти исследования должны проводиться постоянно, повсеместно, со стороны государства. Мындай иликтөөлөр мамлекет, эл аралык донор уюмдар, каржылаган долбоорлор жана бизнес тарабынан такай жүргүзүлүп турушу керек. Тилекке каршы азыр бизде мындай тажрыйба жок. Анда-санда гана ар кандай иликтөөлөр жүрүп калат. Бирок анын баары чачыранды болуп, толук картинаны көрсөтө албайт. Бизге эмгек рыногунун өнүгүүсүн камтыган стратегия керек.
бирок жалпылап келгенде бизнесте дагы ошондой окуу жайлар менен интеграциялап чогуу долбоор ишке ашырыш керек, аларга колдоо көрсөтүш керек, студенттерди тартыш керек, бир кандайдыр бир чогуу иш аракет жүргүзүш керек деген бир түшүнүккө биз келе элекпиз тилекке каршы. Кыргызстандык бизнестин өкүлдөрү жакында эле Финляндиянын билим берүү системасы менен жакындан таанышуу үчүн ал жака барып келген. Жана Кыргызстанда кесипкөй адистердин жоктугунун негизги себеби өлкөдөгү жалпы билим берүү деңгээли төмөндүк экенин түшүнүшкөн. Анткени базалык билими күчтүү адамдар өзгөрүүлөргө тез ыңгайлашып, баардык эле кесипти мыкты өздөштүрө алат. Андыктан ишкерлер билим берүү системасын реформалоону жогорку окуу жайлардан эмес, дал ушул мектептен баштоо керек дешет. Салыштырып эле көрсөк, алардын бир жылдык бюджети 2016 жыл мисалы үчүн 53 миллиард евро түзүптүр. Анын ичинен 17% билим берүү жагына бөлүнүптүр. Бул 6,8 миллиард еврону түзүптүр да. Ошол эле учурда биздин Кыргызстан менен алардын калкынын саны бирдей эле. Даже алардыкы бир аз азыраак. Алардыкы 5,4 миллион тегерегинде адам жашайт экен, биздики 6 миллион. При этом аларда билим берүү тармагы эле биздин бүт мамлекеттик толук бюджетибизден 3 эседен ашыгыраак көбүрөөк болуп атат. Кыргызстандын эмгек рыногу менен билим берүү системасынын ортосундагы ажырым жылдан жылга чоңоюп бара жатканын айткан бизнес өкүлдөр бул маселени чечүүгө азыртадан чара көрүлбөсө анын кесепети оор болорун айтышууда. Азыр эле бир катар компаниялар кесипкөй адистерди сырттан тартууга аргасыз болууда. Эмгек рыногундагы бул маселени чечүү үчүн көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду түзүлгөн. Фонд Азия өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланып, ишкана мекемелери үчүн керектүү болгон кесипкөй жумушчу адистерди кыска мөөнөттө даярдайт. Жана фонддун ишиндеги эң негизги маанилүү жагдай бул окутуу процесси тажрыйба менен шайкеш жүргүзүлүп, бул процесстерге бизнестин тартылышы. Көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду окууну каалаган 16 жаштан жогорку бардык кыргызстандыктардын кайрылууларын кабыл алат. Көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду Азия өнүктүрүү банкынын кесипкөйдүк билим берүү жана көндүмдөрдү өнүктүрүү экинчи долбоорунун алкагында негизделген. Бул мындай багыттагы Борбор Азиядагы алгачкы долбоор. Кыргызстанда ал баштапкы жана орто профессионалдык билим берүү агенттиги аркылуу ишке ашып, эмгек рыногунун талаптарына жооп берүү менен экономиканын тармактарын кесипкөй жумушчу кадрлар менен камсыз кылууну максаттайт. Понятно, что у работодателей сейчас такой голод в кадрах квалифицированных. Жумуш берүүчүлөрдө азыр кадрларга, алардын талабына жооп бере турган кесипкөй кадрларга болгон муктаждык чоң. Алар көндүмдөрдү өнүктүрүү фондуна кайрылуу менен өз өндүрүшүн керектүү адистер менен камсыз кыла алат. Болгондо дагы алар окуу процесстин программасын түзүүгө катышып, адистерге кандай билим керектигин көрсөтсө болот. Окуу жайлары болсо жумуш берүүчүнүн талаптарын эске алып, окутуу программаларын дал ошол талаптарга шайкеш түзөт. Ошондой эле жумуш берүүчүлөр өздөрүнүн мастер, адистери, өндүрүш базасы аркылуу окуу процесстерине дагы түздөн түз катышат. Предоставляя производственную базу. Бул окутуу ишкана мекемелердин кызматкерлерине, калктын аяр катмарына, жумушсуздар, саламаттыгынын мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, эмгек мигранттарга багытталган. Кадрларды даярдоо, курулуш, тоо кен өндүрүш, туризм, кийим тигүү тармагы, айыл чарбасы, транспорт, тамак аш өндүрүшү баштаган экономиканын приоритеттүү тармактары боюнча жүргүзүлөт. Көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду аркылуу окутуунун негизги артыкчылыгы бул кыска убакыт ичинде сапаттуу, бекер билим алуу мүмкүнчүлүгү. Бүгүнкү күнгө карата жыйынтыктар. Курстар башталган 3 айдын ичинде фондко 5000ден ашуун кайрылуу түшкөн. Анын ичинен 3000ден ашуун киши Кыргызстандын ар кыл аймактарында окуп жатат. Окутуу 78 профессионалдык лицей жана колледждердин базасында жүргүзүлүүдө. Окуу процессинин 60% ишканаларда тажрыйбалуу мастер, технологдордун көзөмөлү алдында өтөт. Окутуунун соңунда жумуш берүүчү курстун бүтүрүүчүсүн өндүрүш базасында сындан өткөрөт. Возникла необходимость в обучении. Мурдагы кадрлардын бир катары сыртка чыгып кетти. Дагы бир катары пенсияга кетишип, бизде кесипкөй кадрлар жетишпей калды. Анан биринчи кезекте өзүбүздүн кадрларды окуталы деп көндүмдөрдү өнүктүрүү фондуна кайрылдык жана алар бизге жардам беришти. Газ жана электросварщик, электромонтер, кумшакердин өндүрүштөгү аппаратчысы, слесарь, өндүрүш жабдууларынын оңдоочулары багыттары боюнча группаларды түзүп, алар азыр окуп жатышат. Бүткөндөн кийин булардын баары биздин заводдо иштейт. Эң негизгиси алар бекер билим алып жатышат. Бардык эле жумушчулар өз чөнтөгүнөн акча чыгарып окуй албайт да, ага каражаттары жетишсиз. Получат специальность совершенно бесплатно. Көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду жумушчу адистиктер боюнча кыска мөөнөттүү курстардан окууга кайрылууларды кабыл алуусун улантат. Кесипкөй кадрлар бул Кыргызстандын экономикасынын келечеги. Келгиле, бул келечекти бүгүн ишке ашырабыз.
Бул өткөн аптанын экономикалык обзору болду. Капиталдын орусча чыгарылышы менен кесиптешим Айсулу Текинбаева 3-күнү ушул эле маалда орус тилинде тааныштырат. Өткөрүп жибербеңиз. Ишиңизге ийгилик.